Саламат саламатсыңарбы келечек құтманды кутмандуу күнүңөр менен алтынчы класстар үчүн кезектеги кыргыз тили сабагын улантабыз сабакка даярбызбы балдар кана эмесе даяр болсок жылмайып жагымдуу маанай менен сабагыбызды баштайбыз өте жақын жакын отурууга болбойт экендигин силер жакшы билесиңер эрежени сактайбыз балдар биз мурунку сабактарда сана түзүлүшүнө карай бөлүнүшүн туубаса жана туунду санатоштор боюнча маалымат алганбыз эмесе санатоштор боюнча алган билимдерибизди эске салып алалы кана балдар баарыбыз атайын даярдалган тасмага көңүл бурабыз кыргыз республикасынын мамлекеттик желеги кызыл түстө анын ортосуна алтын түстөгү бирдей өлчөмдө кырк нур болуп чачыраган күнгө окшош тегерек жайгаштырылган Күндөй тегеректин ичинде қырғыз боз үйінің түндігі қызыл түстө берилген. Желектин туурасы анын узундугунун 5 3 бөлігін түзөт. Жарқыраған тегеректин диаметри желектин туурасынын 5 3 бөлігін түзөт. Күн жана нур дискалардың диаметрлерінің диаметрлеринин салыштырмалуулугу 5тен 3 бөлігіне барабар. Түндүктүн диаметри жаркыраган төгөрөктүн диаметринин жарымын түзөт. желектин бир түстүү кызылдыгы эркиндиктин жана тайманбастыктын символу жаркыраган алтын күн бейкуттукту жана байлыкты чагылдырат ал эми түндүк уй кутунун символу аалам катары дүйнөнү алда канча кеңири түшүнүүдө бир айлампага бириктирилген кырк нур байыркы кырк уруунун бирдиктүү кыргызстанга бириккендигин айгинелейт түндүк өлкөдө жашап жаткан элдердин биримдигинин символу желектин кызыл түсү айкөл манастын туусунун түсү болгон ар бир өлкөнүн өз доорунун желеги болот желектин авторлору эдил айдарбеков бекбосун жайчыбеков сабыр иптаров жусуп матаев маматбек сыдыков 1.992 3 жылы 3 мартта республиканын жоғырқы кенеші тарабынан қабыл алынған. балдар біз жоғырдағы тасмадан Қырғыз Республикасының желегі жөнді маалымат алдық. Біздің желегіз абдан кооз Желектегі белгілер әліміздің улуттук руханий дүйнө таанымынан жана басы өткен тарихи жолынан жаралып келіп шыққан символдор Бұл символдордун мамлекеттік желекте айқалышта чағылып тұрушу дөөлөттүн көнөрбөстүгүн ыйыктыгын элибиздин өткөндүгүн унутпай келечекке ишенимдүү кадам койгондугун айгинелеп турат желегибиз ар дайым бийиктикке желбиреп өлкөбүздө тынчтык элибизде ынтымак биримдик болуп өсүп келе жаткан силерге окшогон кичинекей жеткинчектерибиздин келечеги кең ден соолугу бекем акылы тунук болсун деген изги тилек менен сабагыбызды улантабыз кана балдар биз жогорудагы көрсөткөн видео тасмадан санаточ сөздөрдү таап алалы кырк нур туубаса санаточ бештен үч бөлүгүн туунду санаточ кырк уруунун туубасы санаточ бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы туунду санаточ жана үчүнчү мартта деген жөнөкөй туунду санаточ болду э балдар желектин ортосундагы түндүктүн сүрөтүнүн тегерегиндеги кырк нур байыркы кырк уруунун бирдиктүү кыргызстанга бириккендигин айгинледеп айтып өттүк балдар кыргыз элибизде кырк санын касиеттүү сандарга кошушкан кырк санына тиешелүү кандай ырым жырымдарды билесиңер төрөлгөн наристенин кыркын чыгаруу адам каза болгондон кийин кырк күн өткөндөн кийин кыркылыгын өткөрүү кырк май токош жасоо хандарда кырк вазир болгон э манастын кырк чоросу боз үйдө кырк уук болгон кызга кырк үйдөн туюу кыздын кырк чач улуу деген элибиздин эзелтен кырк санын жакшы көрүп ырымдап келишкендигин айгинелеп турат демек біздің жашообузда санатоо сөздөр өте маанилүү орынды ээлейт экен Біздің бүгінгі сабагыбыздын темасы балдар Туынды санатоштордун марфологиялық жол менен жасалышы Бүгінкі сабақта санатооштордун марфологиялық жол менен жасалышын билебиз санатоштордун марфологиялық жол менен жасалуыдағы өзгөчілігін баамдайбыз Қырғыз елінің бағылықтарын сақты сактоо менен сөзірді сөздөрдү туыра қолдыны білгі билүүгө өз. келгиле балдар алғач білем, білдім, билгим келет деген таблицаны толтыр алабыз Білем деген бөлігіні бірінші толтурабыз э ә? биз бұға чейинки сабақтарда санатош жөнүндө емнелерді билдик санатооч заттын санын эсебин бол жолуын чамасын топ тобун билдирерин билдик э андан кейін, қанча, нече қанчанчы, неченчи қанчо, нечөө деген суроолорго жооп берерин билдик туура санатоочтор башқа сөз түркүмдөрүнөн жасалбасын билдик э санатоочтор морфология бөлүгүнүн негізгі сөз түркүмдөрүнө кирерин билебиз э санатоочторду өтө көп колдонобуз азаматсыңар балдар бұл таблицаға біз сабактын аяғында қайрадан кайрылабыз азыр болсо санатооч сөздөр кандай жасаларын үйрөнөбүз санатоочтор екі жол менен жасалат бири морфологиялык жол ал екіншісі синтакстик жол бүгүн биз санатоочтордун морфологиялык жол менен жасалышына көңүл бурабыз санатоочтор морфологиялык жол менен тіп жасалат айрым құранды мүчөлөрдүн жардамы менен туунду санатоштор жасалат алардын ар бирин атап өйлі. ынчы о ө, ча дай лаған ын үн. ынчы мүчөнүн жардамы менен иреттик санатоштор жасалат мисал үчүн үчүнчү бешинчи жыйырманчы отуз экинчи деп Alar ireti katardı körsötüp turat, Andan keyin O, Ö müçelerinin ulanışı menen jamdama sana toştor jasalat. Misalı, bir ö, iki ö, üç ö, dört ö, beş ö, altı ö, yedi ö. Çağ üçüsü, otuz çağ, kırk çağ, yüz Демек, чам үчөсү эсептик сандарга жалганып, чамалама санат тошторду уюштурат. 15-ча киши, 60-ча оқучу, 40-ча китеп, 100-чө тоок. Ал эми дайым үчөсү эсептик сандарга жалганып, чамалама сандарды уюштурат. 20-дай бала, 30-дай дарак, 50-дөй жылкы. Бұл мүчі санатты ұштың анықталығызшы болған саны өлкем сөздер көді жалғанып, шамалама сандарды жасайт. 10 сомдой ақчан бар елі. 4 километрдей жол қалды. 10 тоннадай жүк. 5 барақтай оқыду. 40 қадамдай деген сөздерді қолдан олды. Кейінке мүчені қарайыз балдыр. Даған деген, лаған-даған деген мүчелері. 10 доғын, 100 д миңдеген миллиондогон санатош сөздөр жасалат демек даган мүчөсү да эсептик санга жалганып божомол маанидеги санатошту жасайт оңдогон дептер алдык уулум жүздөгөн кишилерди башкарат деген сөздөрдө биз санатошторду кездештирдик э кийинки мүчөбүз ын мүчөсү бир эки эсептик санатошторуна жалганышынан да чамалама сан жасалат Бұл учурда дайыма қош сөз түріндегі санатты санатооч уюшулат Месалы, айдаған бірін екін малы да бар Бірін сенин шывақтың башы бен дейді. Бірін деген санатооч көй сан формасында келсе сөзсіз татал етіш формасының тұтымына өтіп кетеді. Месалы, таң атып жылдыздар біріндей баштады кээ бир уланды мүчөлөрү менен да чамалама санатоштор жасалат көптүк санды уюштуруучу лар мүчөсү санатошторго жалганса көптүк маани билдирбестен божомол чамалоо маанилерин билдирип калат мисалы ал кече түнкү саат 12 келді. келди бабай өзү терге келіп қалған, қарылығы жетсе да анчалык күчтөн кала мындай чамалама сандар кээде таандык жана жөндөмө мүчөлөрүн да кабыл ала берет ар бир айдын он бештеринде стипендия тиет бул сүйлөмдө балдар 15 бештеринде деген саны тучко көптүк мүчө да ин мүчөсү да уланды жаш куракты билдирип эсептик санга жаш деген сөз көптүк санда келип уланса чамалоо маанисин билдирет мисалы алтымыш жаштарда жыйырма жаштар құрақты эле деген сыяктуу санатожторду жашообузда біз көп кездештиребиз лар мүчөсү иреттик санатожтордун мезгил маанисиндеги аныкталгычына жалганып да чамалама санды уюштурат отузунчу жылдар онунчу 15 бешинчи кылымдар десек кездешет э карагылачы бұл бул жерден эмнени байкадыңар отузунчу жылдар дегенде ынчы мүчөсүнүн ордун дефис коюп жазсак болот экен э ал эми рим цифрасы аркылуу берилсе рим цифрасынан кийин дефис коюлбай бөлөк жазыларын эсиңерге бекем түйүп алгыла келгиле балдар төмөнкү эсептик сана тоошторго ынчы о өө ча дай мүчөлөрүн улап жазып көрөбүз кана сөздөрдү чогуу окуйбуз беш сегиз 20, 2, 44, 3560. балдар

үч миң беш жүз алтымышынчы үч миң беш жүз алтымышча үч миң беш жүз алтымыштай бул жерден эмнени байкадыңар балдар о ө мүчөсү э сана тоочторду жасоочу мүчө гана болбостон бул сөз жасоочу да мүчө байкадыңарбы балдар айрым сана тоочторго о мүчөсүн улаган жокпуз анткени жамданма сана тоочтор кыргыз тилинде жөтөө гана башкача айтканда о мүчөсү адабий тилде жетиге чейинки гана сандарда жалганат сегизөө тогузоо деп улап кеткенде бул ката болуп саналат сабагыбызды андан ары улантабыз жогорудагы алган билимдерибизге таянып көнүгүү иштеп көрөлү цифра менен берилген сандарды жаза аркылуу берип сүйлөмдөрдү көчүрүп жазып санатоош сөздөр кандай жол менен жасалгандыгын айтып бергиле Қана балдар тексті баарыбыз биргеликте окуйбуз биздин доордун улуу жазуучусу чыңгыз айтматов 1928 жылы Таластың шекер айылында Қызматкердің үйбілесінде туылған. 1970 жылы эрте келген турналар 1977 жылы деңіз бойлой жорткон ала повестері повестери үчүн токтогул атындагы мамлекеттик сыйлықты жана Италияның эртурия сыйлығын алған. жазуучунун шығармалары көп тилге Ақкеме кеме жыйырма жети тилге гүлсарат жыйырма беш тилге кылым каратар бир күн тилге жолу он тилге бир нече жолу басмадан басылып шықты. Айтматовтың шығармалары азырқы күндө дүйнөлүк классиканың қатарында турат Бұл балдар баяндоо түрүндө текст болды, қырғыз елін элин танытқан алып жазуучу чыңгыз айтматовду баарыбыз анын бүгін бүгін ден ашуын тілге тилге которулуп күнді күндө дүйнө оқып, сұқтанып тұрады. Жазы жазуучунун бізге қалтырып кеткен көркөм мурасы баа байлық. Қана кана бұл текстегі тексттеги санаттоозторду жазы түрінді жазып қандай жол жасалғандығын анықтайыз. Қана балдар тапшырман атқарып бүткен болсақ, екранға қарап текшеріп алауыз. 1928-ші, 1970-ші, 1977-ші деген санат тоғыш татал санат тоғыштыр. Үнші мүтчесі ұланып, демек, бұлар марфологиялық жолменен жасалды е балдар. 27-25, 18 деген татал санат эч кандай мүчө уланбастан туубаса санатооч болду келгиле балдар анда азыр биз оюн ойнойбуз биздин оюнубуздун аты чайнворд деп аталат берилген суроонун жоопторун тапканыңарда кызыл түстөгү тик бурчтуктун ичиндеги сөздү өйдөдөн төмөн көздө окуганда санатооч деген сөз чыгыш керек суроолорго туура жооп берсеңер демек санатооч деген сөз чыгат э балдар кана анда суроолорун бирге Қырғыз кыргыз тилинде канча тамға тамга бар Екінші сана тоочтун суроосу Үшінші суроосу 1900 қанчан жылы октябрь революциясы болған. Төртінші суроосу атадан қанча болсоң да ар жалғыздық башта бар Бешінші суроосу Заттың қатарын иретин көрсеткен сана тоочтун түрү алтынчы суроосу бешке бешти кош жетинчи суроосу улуу жеңиш майрамы канчанчы майда белгиленет сегизинчи суроосу заттын санын чамалап болжолдоп көрсөткөн сана тооштун түрү келгиле анда балдар мен суроону дагы бир жолу шашпай окуюн силер болсо чайнвордту карап толтурасыңар биринчи суроо кыргыз тилинде канча үнсүз тамга бар ойлонобуз экинчи суроо сана тобоштун суроосу көп суроосу бар э ошонун арасынан ушул жерге туура келе турганын издейбиз балдар үчүнчү суроосу 1900 қанчаншы канчанчы жылы октябрь революциясы болгон ойлонобуз жакшылап Төртінші суроосу атадан канча болсоң да Ар жалгыздық башта бар. Бу мақала е, балдар. Көп жекетің орны шон, қалып қалған сөзді қоябыз. Заттың қатарын, іретін көрсеткен санатобуштың түрі. Бұл 5-ші сұрасы болды, балдар. Қайсы санатобуш заттың қатарын көрсетеді? Ойланып тұра жоғын қоябыз. 6-шы сұраусы. 5-ке 5-ті қош. Бұл ең жеңіл сұрақ, ә? 7 улуу жеңиш майрамы қанчанчы майда белгіленеді. баарыбыз билет бошуыз керек Сегінші сұру, заттың санын чамалап болжолдоп көрсеткен сана тоғыштың түрі қандай аталады. тапшырманы балдар аткарып бүткөн болсоңор келгиле анда туура жооптор менен экрандан қарап салыштырабыз Қырғыз тілінде қанча үнсіз тамғалар? бар Санат оғыштың сұросу қанча? 1900 қанчан жыл Акцияу революциясы болған? 17 жылы. Атадан қанчо болса да, ар жалғыздық башта бар. Ал заттың қатарын иретін көрсеткен санат оғыштың түрі, бұл иреттік санат 5ке 5 ті қошсы, оң болады. Ұлу жәңіш майрамы қанчанчы майда белгіленеді? Албетті 9-шу майда. Заттың санын чамалап, болжолдоп көрсөткөн санатоочтун түрү бул чамалама болды. болду баарыңарды ушундай болгон болсо балдар анда силер азаматсыңар анда бизден санатоош деген сөз чыкты э келгиле эми биз жогорудагы билем билдим билгим келет деген таблицабызга кайрылалы бүгүнкү сабактан эмнелерди билдик таблицанын билдим деген бөлүгүнө толтурабыз кырк санынын касиеттерин билдик туунду санатоштордун морфологиялык жол менен жасалышын о мүчөсү жети санынан чейин уланарын ынчы мүчөсү менен иреттик санатооштор жасаларын ча дай мүчөлөрү чамалама санатошту уюштургандыгын ын деген курандынын бир эки эсептик санатоошторуна жалганышынан да чамалама сан жасаларын билдик ал эми көптүк санды уюштуруучу лар мүчөсү сана тоочторго көптік көптүк маанини билдирбестен божомол чамалоо маанилерин билдирерин билдик азаматсыңар балдар мына биз таблицанын билдим деген бөлүгүн да толтуруп алдык э эми билгим деген бөлүгүн өз алдынча толтуруп сабак берген мугалимиңер менен талкуулагыла силерге анда өз алдынча иштегенге тапшырма берейін чыңгыз айтматовдун биринчи мугалим деген чыгармасынан сана катышкан текст жазып келесиңер биз сабагыбызда сөз кылган кыргыз желегин көптөгөн инсандарыбыз чет жерлерде желбиретишкен артка кайрылбай эле коелу биз угуп көріп жүргөн эле биз менен замандаш айсулуу тыныбекова деген эжеңер кыздар арасында спорттук күрөш боюнча дүйнөнүн чемпиону болуп кыргыз желегин желбиретип келүүдө силер да келечекте эл намысын сактаган эл керегине жараган кыргызстандын желегін дүйнө жүзүнө дүңгүрөткөн мыкты уул кыздардан болоруңарга ишенем ар дайым жолуңар ачык жүзүңөр жарык болсун деп бүгүнкү сабагымды аяқтаймын. көрүшкөнчө сақ саламатта болгула